Ассаламу алейкум, ардактуу «Ош кабар» Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Ноокаттан чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден бир келишкен өспүрүм, бир эки өспүрүм алмаздан сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүмдөр чыгат, маалыматына күбө болобуз. Алмаз, токтотчу. Алмаз, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы өспүрүмдөр чыгат окшойт бул чыгарылышта. Так, эми өспүрүмдүн маалыматын берели. Өспүрүм деп калдык, токтобойт го бул карагер жаныбар. Маалымат десек, ака, биринчи мына тишинен баштайлы, мынакей. Кулдун тиштери менен. Ооба, 1,5 жаш, ака. 1,5, полторашка. Полторашка. Ошондо жазга кунан. Ооба. Жазга эки бирден өттүр азыр. Ооба, 1 жаштан өттү. Казыктар таза. Азыктары таза, ишик пишиги жок. Үч туягы экен, жаныбар. Ооба, үч туягы. Ишик эмелери жок. Ишиктери жок. Мойундары жаман узун. Эме, кандай породасы, кандай болду? Бунун породасы англичан. Англичанбы? Казандан келди булчу. Казандан алып келингенби? Наракка узун эме салып алсын, сал чарсыракпы? Туруп кетет, ака. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар, өспүрүмдүн жакшы мындай субагай өспүрүмүздөргө келгенде дагы бул менен кошулуп бир өспүрүм чыгат Ооба. дедиң. Ака, бул менен кошуп дагы бир кара өспүрүм. Эми бою канча чыгып болот мунун? Бой, ака, 60. 60. Ооба. Наракка секин эле бастырчу, секин эле моюн эмелерин. Англичан деп, Казандан келди дедиң. Ооба. Жеп ичине жооп бересиң. Жеп ичиши, ден соолугуна жооп, ака. Жетеке жаңы түшкөнбү? Жетеке жаңы эле, көп дагы дагы болбойт. Жакында эле келиптир да. Ооба, жакында эле келди. Мынакей, бир аз алысырактан тартайлы. Мындай сындуу өспүрүмдөр, өспүрүм чыгат экен, көрүп турасыздар өзүңүздөр. Баш кабак, мына, сынды бериптир өспүрүмгө эми. Узундугу, ака, моюндары ям полный өзүнө жараша, ака. Узундугу да. Наракка секин бастырчы, мындай алып туруп чаткаяктарына, үстүлөрүн тартышка аракет. Бул азоо ошондо. Ооба, ака, азоо, бийик эмес. Азоо. Мына, көрүп турасыздар, туугандар. Эми мындай токтотчу, бир дагы бир мүчөлөрүн дагы тартып коелу. Алмаз, баасын айтчы эми мунун биринчи номерде. Эми Кличкасы кандай болду? баасын. Кличкасын сурап го. Каймана аты кандай? Кайман ата, ака. Эми эмне деп кайман ат койсун, англичан деп эле коелучу. Англичан. Ооба. Англичандын баасы канча? Баасын, ака, тайга карап эле коем, 3400 кеми бар. Тайдын өзүнө карап туруп 3400 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а? Ооба. Мына, бизден алыстабаңыздар, биринчи номердеги өспүрүм ушул болду. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номерде дагы мына кара кашка жугун жолпусунан келген бир жакшы өспүрүм чыгат экен. Экинчиде дагы кандай өспүрүм болду, маалыматына чогуу күбө болобуз, туугандар. Бул ойноктогон өспүрүмдүн кичине өртүрөөк экен бул. Токтотчу, токтотчу. Түз эле мага келип атат го бул. Гррр. Алмаз, эми мунун маалыматын айтчы, бул жашы кандай болду мунун? Ака, буга жашына келсек, жаш 2 жаш, ака. 2 жаш. Ооба, мына тишин эми сүрүп баштады. Кунан. Ооба, кунан. Бул башкабагы бир башкача. Ооба. Төрт казыгы таза, а? Омуроолорун карасаңыз, ака. Көкүрөк, омуроолор бир чоң аттай эле экен. Чоң аттай. Башкабак, моюндар. Туяктары таза, такка кагылган эмес. Тишиги жок. Бул дагы азобу? Бул дагы азоо, ака. А, азоо. Породасы кандай болду эми мунун? Бул породасы өзүнүн эле, мына, Бишкектики. Бишкектики, чүйдүн жылкысы. Ооба. Өтө жоон квадрат нерсе го, жаныбар. Ооба. Бою канча чыгып калат мунуку? Бой 55, 55 менен 60тын ортосу. 55тин тегереги. Ооба, өлчөбөдүк. Өтө мындай бакубат палбан ат болгу да, жоон жолку. Омуроолорун тартсаңыз. Омуроолору эми өтө белек. Жеп ичкени эми териде турат. Терге чыгып эле турат жеп ичкени. Чүйдүн жылкысы экен да түбү. Секин бастырчы, мындай чаткаяктарын да көрүңүздөр. Өзүңөр көрүп турасыздар, алды аркасы бирдей жакшы өспүрүм экен кунан. Кличкасы кандай мунун эми, каймана аты? Кличкасы Граф. Граф деп койгонсуң. Ооба. Эми ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң да, буюрса? Ооба, ака, ден соолугу, жеп ичишине жооп берем. Көрүңүздөр, туугандар, кайсы бири көңүлүңүздөргө туура келсе, экинчи номердеги Граф кайман атында экен бул. Эми Графтын баасы канча? Графтын баасы, ака, 3000. 3000 доллар? Ооба, 3000 доллар кеми бар. Кеми бар, сүйлөшүүлөр болот а? Сүйлөшүүлөр болот. Жугуну алам дегенге жакшы түшүп Ооба. бересиңби? Жугун алам десе дагы сүйлөшүп түшүп беребиз. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 72 менен. +996 772 менен. 77 13 93. 77 13 93 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Өспүрүмдөр жаккан болсо, колдон чыгарбаңыздар, туугандар.